obviously, given a previous time, is one of the newest members of the LGBT viewer, joined in November last year. I think you're going to tell us how you plan to use the OGP platform to make progress on Kyrgyzstan's governance and development changes, if you could, in 5 minutes. Thank you. Thanks. Salamat istarur, Birinciden Kırgız Respublikası'nın hükümetinin adından bağrınız varga. Как будет переводить? Здравствуйте, Бендерик. Саммитный дирюшин, Игорь Викторов, Ахашин Бабай. Кыргызстан ашып, өкмөт өнөктөштүгүндө биринчи кайсы максаттар менен келди? Бул мамлекеттик башкарууну жакшыртуу. Мамлекеттик органдарда чечимдерди кабылдоодо сөзсүз түрдө жарандык коомдун өкүлдөрүн активдүү катыштыруу. Мамлекеттик органдар чечим кабылдоодо ачык айкындуулукту, эффективдүүлүктү жана боло турган жаңы технологияларды натыйжалуу кабыл алуу жана ошону бизди жүзөгө ашыруу болуп саналат. Биз азыр өкмөтүбүздө жаңы программа кабыл алып, ал программанын алты тарабында мамлекеттик кызматтарды көрсөтүүдө сөзсүз түрдө эффективдүү механизмдерди, анын ичинде бардык мамлекеттик кызматтарды электрондук формага алып келүү. Бул биринчиден кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын өзгөртөт, сапатын жакшыртат. Экинчиден коррупциялык механизмдердин болушуна бөгөт коет. Жана сөзсүз түрдө бул жерде мамлекеттик органдардын чыгымдарын албетте биздин жарандарыбыздын убактысын үнөмдөөгө жана чыгымдарын азайтууга сөзсүз жол берет жана бизнеске дагы абдан чоң өбөлгө түзөт деп ойлойбуз. Өкмөт жарандык коом менен тыгыз байланышты биринчи учурда эң башкы максат деп ойлойбуз. Биринчиден бул кадамдарды аткарууда биз мамлекеттик жана муниципалдык кызмат берүүлөрдүн реестрин түздүк. Бул жерде бир канча мамлекеттик кызмат берүүлөрдүн бардыгын азайттык. Ошо азайтуунун натыйжасында биз азыр халкты тейлөө борборлорун ашып, аларда өзүбүздүн жарандарыбыздын кызмат алуусун эң натыйжалуу формага алып келүү боюнча иштерди жүргүзүп жатабыз. Мындан тышкары мамлекеттик органдардын өзүнүн кызматташы боюнча электрондук формасына да чоң көңүл бөлүп жатабыз. Электрондук формадагы кызматташуу түндүк программасын иштеп чыгып, бул жерден дагы биз өзүнүн бир платформаны ойлоп чыгып, ошол платформада бардык мамлекеттик органдар көрсөтүүчү кызматтардын өзүнүн бүт маалыматтары болуш керек деп биз ушул жака абдан чоң көңүл бөлдүбүз. Сөзсүз түрдө биз ачык өкмөттү уюштурууда улуттук форумду түздүк. Ал форумда бизде бардык жарандык коомдордун өкүлдөрү катышты жана мамлекеттик органдардын өкүлдөрү. Анан бизде парламенттеги депутаттар катышты. Бул парламенттеги депутаттары да ошол өкмөттүн ичиндеги ачыктыкты, айкындуулукту, жеткиликтүүлүктү ушул жарандык коом менен бирге алып барат деген ойдобуз. Улуттук форумдун иш чарасын улуттук форумдун иш чарасын бекитүүдө абдан чоң талаштар болууда азыр бизде. Ушул форумдун иш чарасын бекитсек биз ойлойбуз ушул биз менен өнөктөш болгон өлкөлөрдөн тажрыйбалар алып алар менен катнаштарды көбөйтүү менен биз сөзсүз түрдө жанагы жарандык коомго ачыктуулукту, финансылык тармакты ачык айкын пайдаланууну, финансылык ресурстарды жарандарыбызга тең бөлүштүрүү менен ачыктык менен жеткире турган маселелердин баарын көтөрөбүз деген ойдобуз. Сөзсүз түрдө биз өнөктөштүктүн өзүнүн принциптеринин баарын сактоого Кыргыз Республикасы бул декларацияда каралган бардык укуктарды өзү сактоо менен бирге өзүнүн дагы салымдарын кошуп турууга өзү дагы күч аракетин жумшайт деп биз ишендирип келебиз. Иш аракеттерди улуттук планын ишке ашырууда сөзсүз түрдө биз өзүбүзгө өнөктөш болгон партнерлорубузду, өнөктөштөрүбүздү чакырып кетебиз. Ошол биз жаңы мамлекет, жаңы ушул ачык өкмөт форумун уюштуруп жатканда силердин тажрыйбаңар, силердин берген кеңешиңер бизге чоң
жардам бериптик. Мунун алдарында биз биринчиден бардык мамлекеттик ресурстарды, финансылык ресурстарды, жаратылыш ресурстарын ар бир жаранга жеткирүү, ошолорго натыйжалуу пайдалануу боюнча, алардын турмушун оңдоо боюнча, социалдык маселелерди чечүү боюнча сөзсүз түрдө бул ачык өкмөт саясаты чоң жардам берет деп ойлойбуз. Сөзүмдүн аягында мен дал ушул айткан биздин өкмөтүбүз, биздин мамлекеттин жарандык коомдору, коомдун мүчөлөрү мына бул жерде да бизде залда отурушат. Сөзсүз ишенебиз, бул ачык өкмөт өнөктөштүгү, бул жүргүзгөн саясат биздин өлкөбүздүн өнүгүшүнө, ар бир жараныбыздын турмушун жакшыртууга салымын кошот. Рахмат. Digitize your public services and your from in-house business bringing your citizens closer to governments, but also in what way this is helping to foster the EU accession requirements. Firstly, you know, I'm very clear we have 5 minutes. I'm going to really talk about this for 24 hours.